Саламатсыз бы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Азыркы учурда корпоративдердин, салтанаттуу тойлордун кечелеринин мезгили башталды. Ошондой эле жаңы жылга карата ар кандай дизайндагы, өңдөгү маникюр шалактарды жасатып келишет. Бүгүнкү күндө мен сиздерге универсалдуу дизайнды көрсөтүп берем. Ал менен сиздер ар кандай өзүңүздүн каалаган кечеңизге, салтанаттуу тойлоруңузга ар кандай өзүңүздүн калган көйнөк же кийимдериңиздер менен барсаңыздар болот. Бүгүнкү дизайнда биз французский дизайн жасайбыз. Аны менен бул универсалдуу дизайндар бул бүт жака кете берет. Ошондой эле өңдү ушундай өң менен камуфляждуу цвет деп коет. Аны френчин биз кара цвет, кара өң менен кылабыз. Ушундой эле баштай берели. Мына урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү биздин тырмак жасалгыбыз аягына жетти. Бул универсалдуу тырмак жасалгыбыз бардык салтанаттуу той кечелерге жарай берет. Күнүңүздөр көңүлдүү улансын, саламатта калыңыздар.